Эфирде сайтка саякат көрсөтүүсү интернет айдыңынан алынган акыркы маалыматтар менен мен Жанара Нарматова тааныштырам. Саламатсыздарбы? Мыйзамсыз каржы пирамидасын жарнамалаган таанымал инсандар 5 жылга чейин эркинен ажыратылат. Жогорку кеңештин депутаты Шайырбек Ташиев финансы пирамидаларын түзгөн шылуунду жана аны жарнамалагандар дагы жоопко тартуу сунушун берди. Баарыбызга маалым болгондой, миңдеген жарандарыбыз жыл сайын финансы пирамидасы жана каржылык чайкоочулукту камтыган турак жай кооперативдерине алданып, өмүр бою жакшы максатта топтогон каражатын алдырып коюп жатышат. Буга бир канча себептер бар. Айрыкча финансы пирамидасын пайдаланып, шылуундук кылган жарандар өз максатына жетүү үчүн эл арасында таанымал инсандарды колдонуп, алардын интернеттеги баракчалары аркылуу жарнамалатып жатышат. Финансы пирамидасы түрүндө түзүлгөн турак жай кооперативинин кызматтарын пайдаланууга чакырган таанымал инсандардын посттордон кийин карапайым жарандар ишенип алып, кылтака илинип, учурлары жок эмес. Топтогон мүлкүн ал тургай насия алып, каражатын кооперативге берип, акыры уйдан жок же уй байлаган жиптен жок куру жалак калышууда. Андыктан муну көзөмөлдөө үчүн тиешелүү мыйзамга өзгөртүү киргизип, финансы пирамидаларын түзгөн шылуунду эл эмес, анын карасанатай ишин жарнамалаган инсандарды да жоопко тартуу сунушталууда. Деңиз бөлтүрүктүн иши 5 миллиард сом каржылык бузуу болгону айтылды. Былтыр Кумтөрдөгү текшерүүнүн жыйынтыгы менен 5 миллиард сомго жакын каржылык бузуу болгону аныкталды. Бул тууралуу бүгүн 24 январда Жогорку Кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери боюнча комитетинин жыйынында Эсеп палатасынын төрагасы Алмазбек Ахматов билдирди. Жыйында депутат Мейкинбек Абдалиев былтыр Кумтөрдөгү текшерүүнүн жыйынтыгы кандай болгонун сурады. Ахматовдун айтымында текшерүү 5 миллиард сомго жакын каржы бузууларды аныктаган. Эскерте кетсек, башка прокуратура теңиз бөлтүрүк менен бирге 2 кишини Кумтөр Голд компаниядеги коррупциялык ишке шектеп кармаган. Мамлекетке 1 миллиард сомго жакын зыян келтирилгени аныкталган. Кумтөр Кыргызстанга өткөнүнө канча жыл болду? Жылга айлана элек апрелде өткөн. Былтыр текшерилди да. Былтыр ооба тапшырма. Аудиторский проверка кылдыңар да, результаты кандай? Мына коомчулугусун кандай иштеп атат экен Кумтөр? Нарушение барбы, жокпу? Негизи ошол мурдакы Кумтөрдүн мурунку жетекчилери түзгөн бухгалтерский система, бөлөк системанын баары эч өзгөргөн эмес экен. Ошондой эле кетип атыптыр. Биздикилер барган жыйынтыгы менен 5 миллиардтай өзүңүздөр билесиңер каржы бузуулары аныкталган. Бүгүнкү күндө суракта баягы жетекчиси замдар бар, отурат аны бар, ачыкка чыккан. Биз ошол сайтка да жарыялаганбыз. Анан ошол 5 миллиард пока бюджетке түшө элек. Азыр сот процесси жүрүп атат, туурабы? Азыр ошол боюнча териштирүү иштери жүрүп атат. Ген прокуратура анан ГКМБ, МВД 3 укук органы тең бөлүштүрүп ошолор менен иш алып барып атышат. Жана бөлтүрктүн иши да бул, туурабы? Ооба, ооба, ошол иштин иши. Андан тышкары нарушение жок Кумтөрдө. Негизи баардык ошол жерге камтылган. Депутат Токторбаев президенттин учакты ижарага алгандан уялып жатканын айтты. Депутат Жеңишбек Токторбаев улуттук авиакомпанияны кайра түзүүнү сунуштоду. Бул тууралуу ал парламенттин транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитетинин жыйынында билдирди. Один самолет зарабатывает 7 миллионов долларов. Уважаемые депутаты, уважаемые приглашенные гости, один самолет зарабатывает 7 миллионов долларов. Почему бы не возрождать? Почему бы не создать авиакомпанию, национальную авиакомпанию? Я изучил, Тимур Алмазович, вы говорите, финансирования нету. Там особо такой финансы не надо. Можно и лизинг взять, можно и маленький самолет купить. Хотя бы сейчас самолет Джалабад, Ош, Сыкуль, Нарын, Талас летали. Так такого нету. Даже уважаемые гости, уважаемые депутаты, мне стыдно, когда первое лицо президент страны арендует у частного лица самолет. У нас даже самолетов нет. Были у нас самолеты. Все разграбили, растащили, распродали. Нету самолетов. Вот сидят безлаборных. Вредители сидят, гражданская авиация. Во главе Александра Ивановича Кончаева вас всех надо гнать. Вы где строите? 11 000 киши иштеген айыл чарба министрлигинин кереги бар.
Аскарбек Жаныбековту айыл чарба министрлигин оңдой деп алып келсе, ал оңдоо эле ойрон кылды. Мамлекет тарабынан айыл чарбасына 26 миллиард сом бөлүнгөн. Ага чейин Кыргызстан тамак аштын 3 түрү менен гана өзүн камсыз кылып келген. Абал өзгөргөн жок, ошол бойдон калды. 26 миллиард сом сууга сиңгендей жок болду. Өлкөбүз азык-түлүктүн 70% сырттан сатып келет. Аскарбек Жаныбеков акчаны туура пайдаланса, элди азык-түлүктүн 9 түрү менен камсыз кылса болот эле. Өлкөбүздүн азык-түлүк коопсуздугу экспортер мамлекеттердин мамилесинен көз каранды болуп турат. Аскарбек Жаныбеков болсо дагы 26 миллиард бергиле деп чуркап жүрөт деп уктук. Ал эмне жегенин билбеген төбү. Бул маалыматты Азия Ньюс булагы жазып чыкты. Депутат Айгүл Айдарова лицейде жашап жаткан Баткендин тургундарына палас алып барды. Депутат Айгүл Айдарова тажик тараптын кол салуусунан улам Бишкекке келип, номер 3-чү лицейде жашап жаткан Баткен Лейлек районунун тургундары менен жолукту. Маалым болгондой, ушул суук күндөрү туруктуу жашаган үйү жок тургундар Айгүл Айдарованын демилгеси менен лицейлерге, демирчилердин үйлөрүнө жайгаштырылган. Балдарга оюнчук, паластар берилди. Өз кезегинде тургундар эл өкүлүнөн балдарды бала бакчаларга, мектептерге орноштурууга көмөк көрсөтүүсүн суранды. Айыптоочу соттон акын Болот Назаровду 10 жылга эркинен ажыратууну сурады. Кечээ 23 январда Чүй облусунун Москва райондук соту акын Болот Назаровдун үстүнөн козголгон кылмыш ишин карады. Адвокат Бакыт Автандил соттук отурумда мамлекеттик айыптоочу алмашканын билдирди. Тараптардын талкуусунда прокурор айыпталуучуну 10 жылга эркинен ажыратууну суранган. Мен коюлган айыпты абсурд деп эсептейм. Тергөөчүлөрдүн айтымында Болот Назаров жашы жетелек балдарга зомбулук көрсөтүп, жылкысын тартып алган. Ал Кылмыш жаза кодексинин каракчылык беренеси менен айыпталууда. Бирок сотто бул балдар көрсөтмө беришкен, аларга эч ким күч колдонгон эмес, дейт жактоочу. 7 ноябрь күнү милицияга жаран арыз менен кайрылган. Арызында чоң арык айылынын талаасында белгисиз эркек киши 2008 жылы туулган уулунун минип жүргөн айгырын сүрөткө түшүп алайын деп суроо алып, анан мингенден кийин баласына күч колдонуп айгырын минген боюнча окуя болгон жерден изин жашырып кеткенин айтып чара көрүүнү суранган. Акын бул айыптоону четке агып аны ушундай жол менен шылдын кылып жатышканын айткан. Чүйдө баңги лаборатория табылды. Чүй облусунун жашоочусунун үйүнөн баңгиза жасаган лаборатория табылды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы тарабынан баңгизаттарды мыйзамсыз даярдоо боюнча баңги лабораториянын ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Кылмышка шектүү делип Чүй облусунун жашоочусу 1960 жылы туулган жаран кармалды. Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери Аламүдүн райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 282 беренесинде көрсөтүлгөн кылмыш белгилери боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында атайын тергөө амалдарын жүргүзүшкөн. Тинтүү учурунда жарандын үйүнүн 6 дана 3 литрлик, 3 дана 1 литрлик, 1 дана жарым литрлик банкада жана 3 дана баштыкка салынган кургатылган кочкул жашыл түстөгү кара куурайдын өзгөчө жыты бар зат табылып алынган. Анын жалпы салмагы 2,5 килограммды түзөт. Жалалабадта эки жаран Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунан баш тартты. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматы билдирди. Милициядан белгилешкендей, алар буга чейинки кадамдарды туура эмес болгондугун айтышып, жаштарды бул жолго барбоого үндөштү. Мен 2007 жылдан бери Хизбут Тахрир жөнөрүшү боюнча жүрүп, рухатка алынып алып, şu boyunca şunun hazır şurada doğru emeslikini düşünüp ettim. Şu için hazır şu vardırlardı, şu yolda yürü başlıklardı soranan bu doğru yol emes eken. 2005 yıldan beri şurada Hizbi Tahrir Müçöz'de duran. Şimdi o şu kumda geri düşünüp ettim. Al Hizbi Tahrir Müçöz'ü atol ülke kendini. Ha, ben aytar derim, yaşlar gel şu ahlısına alacağım hatta. Hayvan sızan sünnetin ergeç yaşaştaki necat boşluğu ergeç yaşaştaki hareket kış kere başka nesillerde adaşır başka akıllar geçirmesi ki suram giden yaşlar. Ырчай турган Ирбековага операция жасалды. Бул тууралуу ал социалдык тармактагы баракчасына Кудайга шүгүр, ден соолугум бир аз жакшы деп жазды ал. Азырынча ырчынын операция болгон себеби айтыла элек. Анын жардамчысы баракчасына ырчынын абалы жакшырганда байланышка чыгарын убадалады.
İnternet aydыңынан алынган маалыматтар мына ушулар болду. Эске салсам, жогорудагы маалыматтар 7-каналдын көз карашын билдирбейт. Бул жана башка жаңылыктарды JTV.KG сайтыбыздан жана төмөндөгү социалдык баракчаларыбыздан окуп көрө аласыздар. Студияда мен Жанара Нарматова болдум. Кийинки эфирлерден жүз көрүшкөнчө.